Ооба, баарыбызга үй керек. Бирок накталай акчаны чогултуш өтө оор болгондугуна байланыштуу бөлүп төлөө шарты менен алган алда канча жеңилирээк. Ысык сүткө оозу күйгөн айранды үйлөп ичет демекчи, кооперативдер баардыгыбызды коркутуп койгон. Албетте, көп жыл иштеп чогулткан акчабызды эч ким алдаткысы келбейт. Бөлүп төлөө шарты менен үй берген компаниялар арбын эле. Бирок баарынын эле шарттары карапайым калк үчүн туура келе бербейт. Кут курулуш компаниясы боюнча кимдер гана укпаган. Азыркы учурда 10 000ден ашуун кардарды жеңил шарттуу үй менен камсыз кылып, компаниялар арасында сап башында турат десек дагы жаңылышпайбыз. Эгер сиз дагы жеңил шарттуу үйлүү болууну каалап жаткан болсоңуз, биздин Магистраль менен Барпалыкулов көчөлөрүнүн кесилишиндеги Олокон аттуу турак жай комплексибизден жеңил шарттуу үйлөрдү алсаңыздар болот. Объектинин ичинде өзүнүн соода борбору, мектеби, бир эмес эки бала бакчасы, спорт комплекси жана чакан намазканасы болот. Баштапкы төлөм катары болгон 30% берип, калган сумманы 6 жылга, тагыраагы 71 айга чейин бөлдөтүп алсаңыздар болот. Сиздерге келишим түзүш үчүн бир гана паспортуңуз жетиштүү. Андыктан жеңил шарттуу үй алууну каалагандар, шашылыңыздар, акыркы батирлер калды. Кут курулуш компаниясы барыңыздар үчүн эмес, Кут курулуш компаниясы ар бириңиздер үчүн кызматта.